Батыр Баназаров 30-дун белин жаң ашып, бала жытына мас болуп, өмүрдүн гүлүн жыттай турган учурда бетинин жарымын рак клеткалары жеп бала кезинен дарт менен алышып келет. Каарманыбыз тууралуу буга чейин да учкай кеп кылганбыз. Анда апасы Саткын Баназарова Батыр бала кезинде жерге бети менен жыгылып, ошондон кийин оорусу күчөп кеткенин айткан. Учурда үмүттүн шамы жылт этип, Батыр Баназаров чет өлкөгө барып дарылануу алдында турганы маалым болду. Анын Бишкек шаарында убактылуу жашап турган батырына барып, алабалы менен таанышып кайттык. Каарманыбыздын бетинин ооз бөлүгүндө рак клеткалары жеп сүйлөө мүмкүнчүлүгү жок болгондуктан апасы жана анын чет өлкөдө дарылануусуна көмөк көрсөтүп жүргөн жаш активисттер менен маектештик. Үчүнчү класста окуп атканда ошо ойноп атып барып жыгылып түшкөн. Жыгылгандан кийин мына бети кызарып калган. Биз анан кийин бети кызарып калган экен деп белебестен жүрө бердик. Мектепке кайта барды. Үчүнчү, төртүнчү класстар барып жүрө бел кызарып жүрө берди. Анан сегизден карасак дагы кызарып кетпей койду. Мен мына кызарды кийин баягы ойноп жүргөн айыгып кетер деп ошого тим койдук да. Бара бара баш 8-9 жакын караганда баягы мунер бар, бети баягы мындай чоңоюп кызарып кете берди да. Кызарып кызып ириң толгонсуп кете берди. Анан 9-10 баргандан кийин мындай карап 15 бете чоң болуп кете берди. Бирөөсү мунезик мындай жармашып кете берет мектепке. Анан ошондон анан кийин мына кылайды анан каравандагы доктурга ал кылдык. Каравандагы врачтарга апарып көрсөттүк, ага көрсөтсөк бетинен ириңдеп кап сөөгүнө карайып калды деп аярда операция кылды бетин. Операция кылып сөөгүн кырды. Анан дагы аярда бир жумачы, бир эки жумача жатты. Анан кайра дагы үйгө апарып операция кыла бергиле деди. Кайра үйгө алып келип операция кылгандан кийин дагы оңду бүткөндөн кийин дагы барбада чоңоюп кете берди. Анан чоңоюп кетип 2006 жылы анан кийин кызым мына Бишкекке алып келдик дагы. Бишкекке алып келип жерде ушуну көрүп туруп анан кийин операция кылып көзүн берин көзүн албасак мына чоңоюп кетер көзүнө кийин зыянды көрө албай калат деп операция кылды көзүн. Көзүнөн кийин анан кийин жакшы болуп көзү ушу көзү жок болуп калды. Ушуна жана дагы анын берди бир айча луч алды ошолорду алып анан кайта анан кийин бир айдан кийин үйгө барды. Үйгө баран дагы жүрүп үйдү ошентип көрөн жалып атып апарып ичине лечение алдырып жүрдү. Баягы прививка эмнеге кылгансыз деп ушул кичинекей чаказы барып чоңоюп чоңоюп барып жээлип кете берди да бияктан баргандан кийин да. Операцияга баргандан кийин кайта кайта ушундай чоңоюп кете берди. Баягы чоңоюп кетип баягы кулагын аркы ушунча без чыкты. Бирде айткан ошо мындай операция кылгандан ар жерине кичинекей нерселер тешип чыгат деген да. Кийин тешип чыккандан кийин ошо мен чоңоюп кетип баягы ыстыкта суукта колу менен кандай прививка кылгам ошондо жүрүп кийин анан биягына чоңоюп кетти. Анан мынерде анан кийин эле ушундай нерсе бар эле иле барып мынер чоңоюп кайта мындай жээлип эти кайта жээлип кете берди да. Азыр эми суюк тамак кичинеке суюк тамак нан менен мындай кичинекей жибитиктер мына оозуна кичине биягына салат ушуну секиндептеп тамактын аркы өтүп атат да эми коюу тамак жей албайт. Суюк тамак ичет да нанды тийгизип туруп ичет. Ага жардам бергиси келген жаш активисттер кайрымдуу адамдар тарабынан чогултулган каражат 6000 доллардан ашканын, Батырды чет өлкөдө дарылатуу үчүн дагы 15000 доллар керектигин айтышат. Жалпы сумма 6500 доллар чогулду. Анын жарымынан көбү мекендештер, чет жакта жүргөн мекендештер салышты. Азыркы учурда чет жакка кетиш үчүн 20000 доллар керек экен. 20000 долларга операция жасалбайт, жөн эле дарыланып келет. Ал процессти бир аз токтотуп, жашаганына, тамак ичкенине, уктап жатканына жеңилирээк болуш үчүн 20000 доллар керек делет. Батырга жардамдашып жүргөн жаш дарыгер Азамат Кошалиев рак дартын толук айыктыруу мүмкүн эмес экенин, бирок чет өлкөдөн дарылап, алабалын алдаганча жеңилдетүүгө мүмкүнчүлүк түссө болорун айтат. Бизге эң эле мындай айтканда ыңгайлуу азыр Турция менен Индия болду. Биз экөөнүн ортосундан биздин каражатыбызга жараша, шартыбызга жараша бул Индия өлкөсү туура келатат. Ошо буюрса жуманын ортосунда этегинде же ошо сапар алып жатабыз Батыр байке экөөбүз. Каражаттын ошондой эле аздыгынан биз өз мамасы, апасы биз менен мындай айтканда бара албай калат экен. Ошого эми өзүм ушуну мындай айтканда коштоп алып барып көзөмөл болуп колдон келишинче жардам берип бир жакшы бир үмүттөр бар айыгып кетет деген ойдочу. Негизи бул эми залал шишик рак оорусуна эч ким 100% кепилдик бере албайт. Байкенин азыркы учурда эгер азыркы учурда абалын айта кетсек байкенин абалы оор, күндөн күнгө ден соолугу начарлап баратат, оорусу күчөп атат. Баназаров Батыр байкебизге кимде ким жардам берем дегендер болсо жана ошондой эле өйдө жакта өкмөттөгүлөргө дагы айрылып кетмекчибиз. Кайрымдуулук кылам дегендер болсо келип эл сом капчыгына же болбосо Батыр байкенин өзүнө келип көрүп ал абалын сурап жардам берип кетсеңиздер болот.